7-nji kanaldan efirin kabar maalımat programmasy улантат, саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү окуялардан кыскача. Күзгү толкунга жабдыктарды сатып албаган үчүн өкмөт башчы министрге сөгүш берди. Баткен облусуна кечээ бир катар чектөөлөр кирип, транспорттук каттам токтотулуп, жума намазга тыюу салынган. Бирок көп узабай аталган чектөөлөр алынды. Жеке таарынычтар, жаатташкан талапкерлер, жансыз суроолордун берилиши, дебаттын деңгээли канчалык бааланды. Шайлоо менен алагды болгон учурда базар баасы кескин жогорулады. Кыйналабыз, биздин колдон келбесе эми чоңдор ушул акшаны караштырып мындай тарапына кылса болот эле. Оору күчөп жатат. Күзгү толкунга карата тийиштүү жабдыктарды сатып алууга көзөмөл жүргүзбөгөн үчүн саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримовго, ал эми саламаттык сактоо министрлигинин сас катчысы Калысбек Шадыхановго мамлекеттик сатып алуулар боюнча тийиштүү деңгээлде иш алып барбаган үчүн сөгүш берди. Аймактарда илдеттин тарап жатышына жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да жоопту экени эскертилди. COVID-19 илдети бир суткада дагы 167 кишиден лабораториялык жол менен жаңы аныкталды. Жуктургандардын саны боюнча Баткен облусу биринчи орунда 55 киши жуктурган, Ош облусунда 38, Жалал Абад облусунда 31, Чүй облусунда 15, Ысык Көл облусунда 11, Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 5, Нарын дубанында 2, Таласта 1 кишиден вирус табылды. Ушуну менен илдет жугузуп алгандар 46522 кишиге жетти. Анын 42761 айыгып чыкты. Дагы 2 медициналык кызматкерден оор аныкталып, алар Ысык Көл жана Жалал Абад облусунда иштегендер. Расмий эсеп боюнча вирус 83 медицина кызматкеринин өмүрүн алды. Бишкектеги стационарда ыктыярчы катары иштеп жүрүп, көз жумган Адинай Мырзабекованын жакындарына 1 миллион сом компенсация төлөнүп берилди. Мындан сырткары коронавирус жуктуруп алып, 6 айдан бери оор абалда жаткан дарыгер Мукарам Ураимовага да 200 000 сом акча бөлүнгөнү кошумчаланды. Премьер-министр дарыгерди Борбор каладан дарылануу үчүн алып келүү тапшырмасын берди. Бир күн аралыгында өлүм катталган жок. Буга чейинки статистикада вирустун курмандыктары 1064 адамды түздү. Ал эми 142 бейтап вирусту жеңип ооруканадан чыгарылды. Учурда 761 бейтап ооруканаларда 1484 киши үй шартында дарыланууда. Республикалык штабтын кеңешмеси өтүп, анда премьер-министр Кубатбек Боронов саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримовго мамлекеттик сатып алуулар боюнча тийиштүү көзөмөл жүргүзбөгөн үчүн, ал эми саламаттык сактоо министрлигинин статс катчысы Калысбек Шадыхановго мамлекеттик сатып алуулар боюнча тийиштүү деңгээлде иш алып барбаган үчүн сөгүш берди. Илдеттин күзгү толкунуна даярдык иретинде салынып жаткан Бишкек Ош шаарларындагы инфекциялык ооруканалары эмнеге кечигип жатканы жөнүндө тиешелүү кызматтар жооп бере алышкан жок. Аталган ооруканалар бир ай ичинде бүтөөрү пландалган болчу. Кооптуу илдетти жуктуруп, андан каза болгондор дүйнөдө да кайрадан күч алууда. Оруйса да бир суткада 8135 адамдан коронавирус илдет аныкталды. Бул июнь айынан берки убактагы эң жогорку көрсөткүч. Бүгүнкү күнгө чейин Оруйсада 1 миллиондон ашуун адам коронавирус илдетине чалдыккан. Ал эми дүйнө жүзүндө оорудан көз жумган жалпы адамзаттын саны 1 миллион 555 кишиге жетти. Каза болгондордун басымдуу бөлүгү АКШда. Айжамал Олжобай кызы, Каялбек Мурзахматов, 7-нчи канал, Ош. Бүгүн 29 сентябрда Будапешт шаарындагы Кармелита сарайында президент Сооронбай Жээнбековдун Венгриянын премьер-министри Виктор Орбан менен расмий жолугушуу аземи болуп өттү. Арда кароол тизилип, Кыргызстан менен Венгриянын гимндери жаңырды. Президент Сооронбай Жээнбеков жана Венгриянын премьер-министри Виктор Орбан арда кароолду жана улуттук атчандар отрядын көрүп чыгып, делегация мүчөлөрүн тааныштырышты. Аскердик оркестрдин салтанаттуу маршынын жаңыруусу менен аскердик сыйурма таяктап, андан соң Кармелита сарайынын фойесинде кол алышуу жана сүрөткө түшүү аземи болду. Андан кийин тараптар эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулоо үчүн тар чөйрөдөгү сүйлөшүүлөргө киришти.
Ülkü başçı Венгрияга расмий визитинин алкагында Будапешт шаарындагы баатырлар аянтына гүлчамбар койду. Иш чарага ардактуу кароол ротасынын катышуусу менен аскер оркестринин коштоосунда өттү. Мамлекет башчысы Венгер мамлекеттүүлүгүнүн калыптануусуна салым кошкон белгилүү венгер ишмерлери менен инсандарынын элесине таазим кылды. Баатырлар аянты Будапешт шаарынын эң маанилүү аянттарынын бири. ЮНЕСКО бүткүл дүйнөлүк мурастарынын бир бөлүгү болуп саналат. Эске салсак, президент Сооронбай Жээнбеков кечээ 28-сентябрда премьер-министр Виктор Орбандын чакыруусу менен Венгрияга жооп катары жасалган сапары менен барган. Баткен облусуна кечээ бир катар чектөөлөр кирип, транспорттук каттам токтотулуп, жума намазга тыюу салынган. Бирок көп узабай аталган чектөөлөр алынган. Ага жарандардын кайрылуусу себеп болгон. Облуста оору күчөп жаткандыктан ушундай кадамга барышкан болчу. Эми жарандардын сактануусуна кепилдик жок. Анткени жарандар бет кап режимин сактабай жүрүшөт. Баткен облусунда эпид кырдаалы курчпойдон калууда. Алдын ала божомолдоолордо илдеттин экинчи толкуну күз айларына туура келүүсү айтылган. Эскертүүлөргө карабай жарандар санитардык эрежени сактоону эстен чыгарышкан. Облуста кабыл алынган чектөөлөрдүн айрымдары жарандардын өтүнүүсү менен жокко чыгарылса да, санитардык талапты сактоо боюнча талаптар күчүндө. Алсак, буга чейин той өткөргөн тойкана ээсине гана айыппул чегерилип келген. Эми болсо той өткөргөн той ээси да 30 000 сомдон ашуун айыппулга жыгылып, сот жоопкерчилигине тартылат. Эл арасында 3 000 төлөп коюп той өткөрүп ататтар элдер. Эл арасында штрафты төлөп коюп алып, соодасын жүргүзүп атат. Тойканада эмес, үйдө өткөрүлгөн тойлорго дагы РППга каттап, бир отолу сотко өткөрүп бергиле деген тапшырма алдык. Ал 30 000 болобу, 10 000ден башталабы, алар ошо боюнча ишти жүргүзө берет. А божомол 60 000, балким ал 80 000 ал мыйзамга жараша болот. Эреже сакталбагандыктан облуста оору күчөп жатканын санитардык эпидемиологиялык кызматынан да билдиришти. Бүгүнкү күндө ооруканада 163 бейтап илдеттен дарыланууда. Алардын 21 оор абалда, экөөсү өтө оор абалда деп бааланган. Облустун аймагында курч абалда калууда. Ошон үчүн элдерден суранам, оорунун клиникалык эпидемиологиялык симптомдору пайда боло турган болсо, дарыгерлерге кайрылсын. Базарларда көрөбүзбү же ошол общественный жерлерде көрөбүзбү элдердин кайдыгер мамилеси, эч кимде масканын жоктугу, эч ким ошол аралыкты сактабагандыгы, бул элдердин кайдыгер мамилеси бул ушул июндагы жанагы июлдүкчө отурбадыкпы баарыбыз карантинден. Ошонкүлгө алып барып калбаса экен деген коркунуч туулуп келет. Облуста чектөөлөр киргизилбегени менен тийиштүү кызматтар тарабынан санитардык талаптар тыкыр көзөмөлгө алынган. Ал эми район шаарлардагы ири базарларга жума, ишемби, жекшемби күндөрү санитардык күн жарыяланган. Айжамал Мурзадолат кызы Манас Исмаилов, 7-чи канал, Баткен. Илдет күчөп жатканы менен окуучулар октябрдан баштап мектептен билим алышат деген маалымат тарап жатат. Бирок Билим берүү министрлиги бул маалыматты төгүндөп, качан салттуу окуу уланары белгисиз экенин билдирди. Ал эми республикалык штаб 2-6 класска чейинки окуучуларды мектепте окутууга карата атайын алгоритм иштеп чыгууда. Социалдык тармактарда 5 октябрдан тарта салттуу режимде окуу баштала тургандыгы боюнча министрликтен буйругу тарап жатканын айтышкан. Билим берүү жана илим министрлигинин маалымат кызматы төгүндөп, аталган буйрукту министрлик чыгарбаганын билдиришти. Биз азырынча социалдык тармактарда жүрүп жаткан сөздөр боюнча эч нерсе дей албайбыз. Эгерде мектептерде балдардын окуусуна уруксат берилсе, бир жума мурун айтылмак. Бул жөнүндө республикалык штаб карап жатат. Об этом сейчас республиканский штаб изучает эпидемиологическую ситуацию. Республикалык штаб кырдаалга жараша 2-чи класстан 6-чы класска чейин балдарды окутуунун алгоритмин иштеп чыкты. Эгерде беткап режими менен талаптар аткарыла турган болсо, 2-чи класстан 6-чы класска чейинки балдар мектептен билим алышы ыктымал. Ал эми жогорку класстагы окуучулардын жагдайы кийинчерээк каралат, бирок толук бир чечим чыга элек. 2-чи класстан 6-чы класска чейинки окуучуларды жанакындай эгерде бир социалдык очолонтуу маселесин чечип, ошол жерде дезинфекциялык режимдерди сактап, беткап режимдерин сактап, жанакындай антисептик, кол жуучу самын баарын камсыздап, ошол жерде эгерде биз бейкамдык
түз алсак ошол жерге уруксат бергенге мына бүгүн даярдык көрүлүп атат. Ош шаарындагы сапат билим берүү мекемеси пандемиядан улам окуучуларга аралыктан билим берип жатат. Жалпысынан 764 билим алуучу жана 74 окутуучу бар. Учурда билим берүү министрлигинде 2-чи класстан 6-чы класска чейин балдарды мектепке окутуу маселеси талкууланып жаткандыктан мекеме кызматкерлери окуучулардын келишине даярдыктарын көрүшкөн. Октябрда айтылып атат 6-га чейин дагы окуу башталат деп. Биз дагы мамлекет боюнча кандай чечим чыкса, ошол чечимге карата мектебибизди буюрса ачабыз, бардык даярдыктарыбыз азыр болуп атат. Мында бардык санитардык көзөмөл эрежелери эске алынган. Мектепке киргенден баштап окуучулар, мугалимдер бет кабы менен кирип, дене табы өлчөнүп, атайын дептерге жазылат. Ошондой эле 4 медкызматкери иш алып барат. Жеке билим берүү мекемеси болгондуктан балдардын келип кетүүсү үчүн транспорт менен камсыз болгон. Эгерде окууга уруксат берилсе, кадимки тартипте ишин баштарын билдиришти. Өзү кааласа атайын, өзү алып келип, кайра алып кетет. Кааласа бу сервисте маршруткалар менен неме кылат, өздөрү сүйлөшүп маршрутка менен барып келсе дагы болот. Бирок биз маршруткаларга да айтканбыз, ушул маршруткалар только бул балдарды ташыйт деп. Башка биякта мисалы балдар таштагандан кийин башка жумуш кылбайт. Жеке мектептер атайын төлөм менен иш алып барышат. Пандемия учурунда ата-энелердин балдардын окуу акысы боюнча маселе жаралган. Бул боюнча мектеп жамааты 35%га чейин жеңилдиктерди берүү жагын карап жатышыптыр. Бирок азыр ал маселе толук чечилген эмес. Эгерде бир черек окуй турган болсок 30-35% деген, бирок ал бир так маалымат эмес. Анткени биз азыр бир айдан кийин ачылып атабыз, бир черек окуган эмес биз. Ошондуктан кандай бир жеңилдиктер болот, ошол бир айдыкын бизге маалымат келелек. Маалымат келгенде аны айтабыз ата-энелерибизге. Бирок кыскартуулар болот, немелер скидкалар болот. Өкмөт чечкенге чейин эч ким азыр мына күнү ачат, мына күнү ачылбай калышы мүмкүн деп айта албайт. Ошон үчүн бул жана оорунун күчөшүнө же басаңдашына карата өкмөт чечим кабылдап, ошого карата иш жүргүзөбүз. Азыр биз жалпысын алганда мектептер даяр, садиктер дагы даяр. Өлкөдөгү кырдаалдан улам 1-чи класстарга гана мектептен билим алууга уруксат берилген. Калган окуучулар аралыктан билим алууга өтүшкөн. Ал эми жеке бала бакчаларга санитардык талапты сактоо менен иштөөсүнө уруксат берилген. Буга чейин министр Каныбек Исаков, президент Сооронбай Жээнбеков менен октябрдан тарта окуучуларды мектепке тартууну сунуштаган. Бирок кийинчерээк билим берүү жана илим министрлигинин орун басары Надира Жусупбекова баары эпидемиологиялык кырдаалдан көз каранды экенин айтып, балдардын качан мектепке барары белгисиз экенин билдирген. Мэрим Алмазбек кызы Бахчар Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Мыйзамга баш ийбеген талапкерлер коронавирустун көбөйүшүнө өбөлгө болууда. Партиялар борбордук шайлоо комиссиясы койгон санитардык эрежелерди сактабай, массалык түрдө элди топтоодо. Борбордук шайлоо комиссиясы болсо, үгүт өнөктүгүндөгү санитардык эрежелердин сакталбай жатышына саламаттык сактоо министрлиги көзөмөлдөйт деп алакан жайууда. Кабарчыбыз кененирээк токтолот. Коронавирус илдетине кабылгандардын саны күн санап көбөйүп баратат. Ооруга чалдыккандардын көп катталышына той топурлар жана үгүт өнөктүгү себеп болуп жаткандыгын айтышууда. Буга чейин БШК тарабынан талапкерлерге үгүт иштеринин 50%га чейинкисин аралыктан жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу жүргүзүү тапшырмасы берилген. Мындан сырткары шайлоочулар менен жоолугушуу өткөрүүнү каалашса, азыркы учурдагы талапка ылайык бир топко 50%дөн ашык эмес гана адам чогултууга жана аларды коопсуздук аралыгын сактоо менен жайгаштырууга милдеттендирилет дешкен. Бирок БШКнын талаптарын бир дагы партия аткарбай, массалык элди топтоо менен алек болуп жүрүшөт. Эми шайлоо болгондон кийин элдер топтолуп атат, мына чогулуп атышат, агитация жүрүп атат. Ушул деле бир тескери таасирин тийгизип атат да. А буну өкмөт кандайдыр бир жолго салып башкача формада өткөрсө болот эле. Элдерди топтобошко аракет кылыш керек да. Негизги эң эле бир элементарный эле бир жолу ошол өкмөт тарабынан болобу, бул иш элдин өзү тарабынан болобу, элдердин мындай топтолушуп бири бирин жөөлөшүп жана андай жакын туруп алып бир топ убакытка чейин ушул той тамаша болобу же жумуш болобу, конференциялар болобу, ушуларды
токтотуш керек. Борбордук шайлоо комиссиясы партиялардын санитардык эрежелерди сактабай массалык түрдө үгүт иштерин жүргүзүшүн көзөмөлгө алуу функциясы саламаттык сактоо министрлигинин карамагында деген жообун билдирди. Бирок саламаттыкты сактоо тармагы ушул учурга чейин партияларга карата эч кандай эскертүү же болбосо кулактандыруу кылган эмес. Санэпидемиялык талаптарды сакталбашы боюнча биз партияларга бир эмес 3-4 жолу билдирүү бердик, эскертүү бердик, сакташыңар керек деп. Бирок санэпидемиялык талаптардын сакталышын көзөмөлгө алыш бул биздин БШКнын макамына кирбейт. Биз бул маселени республикалык штабтын алдында да көтөргөнбүз. Ушул республикалык штабтын курамына кирген биздин саламаттык сактоо министрлиги буга чара көрүп бир убакыт өтүшүп болчу да. 2-3 партияга штраф койгондо шайлоо процессин алганда эмес, а ошол санэпидем талаптарды сакталбаган үчүнчү партиялар дагы бир аз мындай эсине келип элди дагы санэпидем талаптарды сактаганга чакырмакчы да. Борбордук шайлоо комиссиясы үгүт өнөктүгүндөгү партиялардын мыйзамсыз жоруктарына баа берип, керек болсо шайлоого катыштырбай койгонго укугу бар болчу. Партиялар эрежелерди сактабай жатканына БШК бармак басты, көз кысты мамиле кылып жатат деп сыпатташууда. Массалык эл топтоодон тараган оорунун жоопкерчилигин эч бир партия албайт дешет. Борбордук шайлоо комиссиясы мен иштерин так канаттанбай койдум да. Канчадан бери начар акыбалын көрсөттү. Эми ушул жерден бир жоктон эскертип, жок дегенде болсо бир штраф салып, болбосо кээ бирлерин тизмеден чыгарып койбойбу? Бая жүрүнүп аткан жанагы байманаптар чирген биздин олигархтар биринчи ошону жасап атышат. Эмне каалаганын жасайм дейт экен да. Кээ бир жергиликтүү бийликтер айтат экен, мындай болбосо болбой эле, ошо тартипти бузуп эле. Кыскасы, өлкөдө бул балекет ооруну жугуштурууга, таратууга өздөрүнүн бир салымын кошуп атышат да. Борбордук шайлоо комиссиясы жана саламаттыкты сактоо министрлиги шайлоодо коронавирустун жайылышына бөгөт коюу үчүн санитардык нормалардын алгоритмин иштеп чыкты. Ага ылайык дезинфекциялоо каражаттарын, бет каптарды, бир жолу колдонулуучу кол каптарды пайдалануу, 1,5-2 метр социалдык аралыкты сактоо, кол алышып учурашпоо жана башка байланыштарды токтотуу каралган. Бир ай бою үгүт иштериндеги санитардык эрежелерди көзөмөлгө ала албаган БШК эми шайлоону санитардык талаптардын негизинде өткөрө алабы деген суроолор кабыргасынан коюлууда. Сапар Акунбеков, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Ош шаарында милиция кызматкерлери шайлоочуларды сатып алуу фактысын кылмыштардын жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоо алды. Маалым болгондой, кечээ саат 20:00 чамасында милиция кызматкерлерине Моминов көчөсүндөгү Черемушки кичи районунда партиялардын бири көмүр таратып жатат деген билдирүү түшкөн. Опер кызматкерлери жеринде 3 жүк ташуучууна көмүр түшүрүп жаткандыгын аныкташты. Көмүрдү саясий уюмдардын биринин өкүлү жарандарга таратып, бирок алардын паспорттук маалыматтарын чогултуп жаткан. Унаалар айы баянчасына токтотулду. Сотко чейинки процесстер Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин шайлоочуларды сатып алуу беренеси боюнча жүргүзүлүп жатат. Кайсыл партия көмүр таратканын ички иштер башкармалыгы учурда териштирип жатат. 4 октябрь Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоого саналуу күндөр калды. Ага карата коомдук телерадио корпорациясында жана башка телеканалдарда парламенттик шайлоого талапкер партиялардын дебаттары уланууда. Дебаттардын биринде партия жетекчилери кызыл чеке болгонго чейин барса, айрымдары бири-бирин убадасын аткара албайт деп сынга алууда. Талдоочулар соңку учурда өткөн телетаймаштарга нааразы. Себеби дебатка келген партия жетекчилери программасынын алкагында талкуу жүргүзбөстөн жеке таарынычтарга болгон айтышуу болгонун айтып, дебаттар төмөн деңгээлде өттү дешүүдө. Парламенттик шайлоонун өтөрүнө саналуу күндөр калды. Партиялар багыты менен элди тааныштырууга далбастап жатат. Алар үчүн мүмкүнчүлүк түзгөн дебаттар кунарсыз болуп, катышкан талапкерлердин саясий салмагы ачыкталууда. Дебатка катышкан талапкерлер жеке амбиция менен чектелип, программа менен тааныштыруу мүмкүнчүлүгүн жоготуп алышууда. Өздөрүнүн партиялык лидеринин айтканы боюнча болуп атабы же өздөрүнүн деңгээли ошо келип туруп, бири-бирин каралап, эптеп эле бир айып таап, анан ошол менен ошону элге жаман жагын көргөзүүгө мындай көбүрөөк өтүп алды. Өткөндө дебаттан дагы бир жаш жигит айтпадыбы? Мен бул жерге программаны айтып, программаны келечекте ушундай стратегиялык пландарыбызды талкууга алып, ошону талашып алат десе, силер дагы келип алып эле бири бириңерди жамандап атасыңар.
Алардын амбициясы алдыңкы орунда эмес, өздөрү бараткан партия жана партиянын кызыкчылыгы негизги орунда экендиги. Алар ушул шайлоо аркылуу келсе жогорку кеңешке эмне менен алек болору, партиясы эмне жасап берет, партиясынын идеологиясы кандай, идеясы кандай, каяка баратышат, кандай программаларды ишке ашырат деген өңдүү жагдайларга азыраак токтолуп атышат. Адатта дебатта адамдар бири-бири менен талашууга тийиш, бири-бирин ынандырышы зарыл. Алар бири-бири менен беттешпей, окуучулар сыяктуу жооп берип отурушат. Ал эми алып баруучулардын суроолору жандуу болбой жатканы айтылып жатат. Бул жолку дебат бала бакчанын деңгээлинде көрүнүш катары сыпатталууда. 6-чы чакырылыштын чимкирик депутаттары кетип атпайбы азыр? Ошолор деле төмөнгө түшүп кеткен, өзүнүн маданият деңгээли жок. Саясат маданияты деген такыр жок экен бизде көрсөтчү. Анан жанагы жаңы дем, жаңы күч, биз жапжаңыбыз, биз жашпыз дегендердин деңгээли бала бакчадан көтөрүлө элек экенин биз көрүп калдык. Себеп дегенде баягы жеке тарыныштар айтылып атат. Бирин-бирин чукумай, бирин-бирин жанагындай буттан чалмай, сөздөн чалмай. Эми бир эле учурда 500 миң жаран көчпөйт да, ойлоп көрсөңөр, 500 000 жаран шайлоо адресин өзгөртүп атат. Мындай болбойт да. Эми кыргыз эли көчмөн калды да, көчүп жүрөт түндө. Саясат талдоочулар парламент 4-чү ирет партиялык система менен куралып жатканына карабай, партиялык курулушу начар жана саясий идеологиялык багыттары так аныкталбаган саясий партиялар шайлоого аттанып жатканын белгилешүүдө. Деген менен Мирлан Бакиров 6-чы чакырылыштагы парламент такшалганын, коррупция менен күрөшүүдө эбегейсиз салымы бар экенин айтты. Коррупциянын башында турган системанын сындырган 6-чы чакырылыштагы түзүлгөн депутаттык комиссия болду. Миллиарддаган долларды тартып келип, ар кандай метод менен контракттар түзүп, APC жана башка деген подключтеген. Парламентте башын айлантып, коомчулуктун башын айлантып, кыргыз элине кедергисин тийгизип, коррупцияга батырган система сынды, буга 6-чы чакырылыштын толук салымы бар. Теледебаттын жүрүшүндө Социал Демократтар партиясынын мүчөсү Темирлан Султанбеков менен Атамекендин лидери эки партия киндиктеш деп жатып эле аз убакыт өтпөй бири-бирин карып алганга да үлгүрүштү. Анда сиз эмне кетсиңиз? Мен социалисттик партия менен бартасаң, социализм идеологиясын ким жазды эле? Социализмдин идеологиясын мен сизге айта албайм. Анткени сиз Google'да бизге суроо даярдап отурган учурда биз региондордо эл менен иштеп жүрдүк. Мен региондон келдим жаңы эле. Мен Карагулжадан, Оштон келдим. Чын жүрөгүм менен чогултуп биз өткөрүлүп көрүп башка партияларды көрүп атабыз. Мал базарга барабыз, базарга барабыз, эл чогулбай коёт экен. Учурдагы саясий партиялар саясий же бизнес клубтардын деңгээлинде гана калыптанып, аларда түпкүлүктүү партиялык кызыкчылыктардан мурда олигархиялык топтордун каалоосу үстөмдүк кыларын айтып жатышат. Жаштарды алдыга түртүп, аларды бетке кармаган эски саясатчылар аларга жок дегенде сүйлөө этикасында үйрөтпөптүр деп нааразы болгондор бар. Ошол эски карышкыр саясатчылар жаштарды мындай тазалыкка, иш таягына чыгарууга, эл үчүн иштөөгө, мамлекет үчүн кызмат кылууга үйрөтпөптүр да. Алардын деген өзүн алып жүргөнү, сүйлөгөн сөзү ошо кудум эле үйрөткөн мугалим устатындай да. Эмне кылыш керек? Жылуу креслого жетиш керек, бийликке жетиш керек. Анан баргандан кийин ким акча берсе ошонун сөзүн сүйлөмөй, ошонун ошол айткан мыйзамды кабыл алып бермейт деп мен ушинтип ойлойм. Саясат таануучулардын баамында парламенттик шайлоого катышууну каалаган саясий партиялардын айрым талапкерлери мамлекеттин конституциялык түзүлүшү жөнүндө да билбегени, аткаруу бийлигине тийиштүү болгон суроолорду бири-бирине бергени, басымдуу көпчүлүк талапкерлер райондук жана айыл өкмөтүнүн деңгээлинде экени дебатта көрүнүп жатканын айтышууда. Айрым партия лидерлери этиканы унутуп, түз эфирде жакалашканга чейин баргандыгы 7-чи чакырылыштагы парламенттин жүзүн ачыктагандай болду. Түмүн чыгарып атып жөтүр эми болду эми. Жана милициянын болду эми жөтүр. Айжигит Матраимов, Калсыбактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Эл шайлоо менен алагдуу болуп жаткан учурда базар баасы кескин жогорулап, кумшекер жана өсүмдүк майынын жогорулаганы байкалууда. Бирок пенсия пособия көтөрүлбөй, элдин көйгөйү күчөдү. Азыктардын кымбатташы менен жарандар өздөрүн тамактан тыюуга аргасыз болуп жатканын айтышат.
Кыргызстандын базарларында жана дүкөндөрүндө азык-түлүктүн айрым түрлөрү кымбаттап жатат. Алсак, Жалал-Абад шаарында эттин, кумшекердин жана өсүмдүк майынын баасы 6-8% жогорулады. Кумшекердин 1 килограммы буга чейин 45 сомдон болсо, учурда 55 сомдон сатылууда. Основной продукты почти барк нерселер кымбаттап атат, ун деле кымбаттап атат. Кумшекер буга чейин канча сомдон болчу? Эң арзаны 40 сом, 45 сом болчу. Эң кымбаты. Азыр 50 сом, 55 сом. 50 сом келсе да 55 сом болуп атат. Майчы 1 литр канча болчу? Мурун эң арзаны 70 сом, 80 сом, 90, эң кымбаты 90 сом деп коёй, ошондой болчу. Азыр 100 сом, 110 сом. 2 жума аралыгында эттин баасы 40 сомго чейин кымбаттады. Койдун да, уйдун дагы 1 килограммы 420 сомго чыкты. Эттин кымбатташынын себебин сатуучулар малдын коңшу Өзбекстанга көп ташылып жатканы менен байланыштырышты. Сентябрдын башында уй этинин 1 килограммы 360-380 сомго сатылган. Бирок бул көтөрүлгөн баага бир ай убакыт болсо да эч кандай чара көрө алышпай жатат. Границалар ачык. Өзбекстанга алып атат мал койду. Ал жакта биздин пулга 500-520 сомдук болуп атат. Дагында эле алып атат. Дагында эле көтөрүлсө, дагында эле көтөрүлөт эт. Элге эле кыйын болуп атат. Эт деле анчалык жебейт, бардыгы эле эми 400 сомго 1 килограмм эт алып жеш деле кыйын. Базар бааларынын күн сайын жогорулап жатканы элди нааразы кылууда. Ошентсе да турмуш тиричиликте бул азыктарга суроо талап жогору болгондуктан кымбаттыгына карабай алууга аргасыз. Май кымбаттап турат, кечээ май алдым, кымбат экен. Бардыгы кымбаттап кетти, продуктылар. Эми бул ошо дагы оюн башталды да. Ошондой деп ойлойм. Политикалык оюн да бул. Эми капчыгына туура келбесе да, айла жоктун иши болуп атат да, тирилик. Керекти аласын, айла жок, кымбат арзанына карабай. Эмне кылабыз? Биздин колдон келбесе эми чоңдор ошо окшоону караштырып мындай кылып берет деп айтсак болот да эми. Аталган азык-түлүктөрдүн баасынын жогорулаганы долллардын көтөрүлгөнү менен түшүндүрүлдү. Ал эми монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин Жалал-Абад облустук бөлүмү күн сайын базар бааларына көзөмөл жүргүзүп жатканын билдирди. Эми биздин антимонопольный орган азыр только мониторинг жүргүзүп атабыз. Анан эгерде ушул бир айдын ичинде ушул товарлар 20% жогору жогорулап кетсе, биз антимонопольный орган, жергиликтүү бийлик, өкүлчүлүк менен биргеликте правительствого сунуш жасабыз. 20% жогору. Ага чейин биз только азыр мониторинг кылып. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, Кыргызстанда өткөн жарым жыл аралыгында дээрлик бардык азык-түлүктүн баасы жалпысынан 6.14% кымбаттаган. Ал эми акыркы 3 айда дагы да баалар өзгөрүүдө. Азык-түлүккө болгон баа көтөрүлгөнү менен пенсия, жөлөк пулдун суммасы өзгөрүүсүз. Мындан улам шайлоо менен алаактуу болбой, карапайым элдин төшөгүн жөнгө салышса дешет. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал-Абад шаары. Жалал-Абад шаарындагы Роза Азимов көчөсүнө тротуар басылып пайдаланууга берилди. Тротуардын узундугу 1 чакырымдан ашуун, туурасы 2 метр. Буга чейин бул көчөдө жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуар болгон эмес. Аталган көчөдө мектеп жайгашкандыктан балдар үчүн жолдон өтүү кыйынчылык жаратып келген. Түзүлгөн шарт ата-энелердин санаасын тындырып, жергиликтүүлөргө ыңгайлуулук жаратты. Көчөлөрүбүз алды эски ахмал. Биздин көчөлөрүбүз абалы өтө начар болчу. Балдарыбыз мектепке барып келүүдө аябай кыйынчылыктар жаралчу. Азыр Кудайга шүгүр, лотоктор орнотулуп, тротуарлар басылып, шарттар жакшырды. Эми кечинде балдарыбыз менен айланууга чыгып жатабыз. Бул үчүн шаар бийлигине ыраазычылык билдиребиз. Мен өзүмүз айланган чыгабыз өзү рас. Мына ушул көчөлөрдүн нэмелери ушул шаар бийлигинин жакшы аракеттеринин натыйжасында оңдолуп атат. Өтүлгөндөсүнө канча болсо дагы мүмкүнчүлүктүн жетишинче ушу элге жардам болууга аракеттен жатышат. Азыр эми мурдагы караганда жолдор түзөлүп. Коронавирус пандемиясы маалында адам өмүрүн сактоо үчүн өз жанын аябаган медицина кызматкерлеринин, ыктыярчылардын эмгеги унутулбашы керек. Бишкекте соода борборунун алдындагы даңк аллеясында аларга арналган жылдыз ачылды. Иш чарага мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабанов катышып, азыркы учурдун баатырларына ыраазычылык билдирди. Бишкектеги Азия Мол соода борборунун даңк аллеясында пандемия маалында ат көтөргүс иш жасаган медицина кызматкерлери менен ыктыярчыларга арналган 2 жылдыз ачылды. Салтанаттуу иш-чарада мурдагы депутат Өмүрбек Бабанов сөз сүйлөп, баатырларга терең ыраазычылык билдирди. Жаш болсо да курч жан дүйнөсүн берген бир топ дарыгерлер болду.
akelerimiz, ecelerimiz, karındaşlarımız, inileriz boldu. Tileke karşı alar bugün bizim canımızda mes. Tileke karşı alar bolsa öz ömrün bizim geleceğimiz için verdi. Sizlerdi maktanga söz yetpeyd. Rahatsızlık aytkanga söz yetpeyd. İşçarada 10'a jakın medicina kızmatkeri, 30'dan aşuğun ıktiyarçı ardak barakçılar menen sıylanıştı. İşçarağa gelgen medicina kızmatkerleri, ıktiyarçılar emgekleri bağlanıp jatkanına ırazçılığın bildirişti. Alar ildetti toluk jeŋelektigin, ikinci tolkun gelse kayradan ıntımakta, birgelikte iş alıp baruuga çakırıştı. Çındыгында мына командабызда gelinçek orup, baldar orup, soğuşka çıkkanda ile bolottuk çındыгында. 2 saat maşınada uktagan günler oldu. Straştar buga çeyin hiç kim balaçımız, karalçımız hazır emin. Ушундай малда бир баланы таптыбыз. Сүйүнүп отурмун мага. Рахмат ошол энергия, демирүүчүлөргө барына. Мы работали в отеле Discovery. Вот старались помогать, чем можем. Мындан сырткары дарыгер, ыктыярчы баатырлардын эмгеги түбөлүк бааланыш үчүн эстелик тургузуу демилгеси айтылып, кийинки жылы ишке ашары маалым болду. Архитектору, сүрөтчүү, шыгылар кыргызстандыктарга кайрылып кетем. Мен Facebook баракчама ошо волонтёр врач, медсестраларга эстелик коюунча эскизин тартып туруп жибергиле. Аны ошол жерде жакканын биз комиссионда тандап алып туруп, Кудай буйруса, эмдиги жылы эстеликти да ачабыз деп ойлойм. Күндөр өтөт, жылдар өтөт, кылымдар өтөт. Бирок кыргыз элимдин бириккенин, чыныгы намыстын ойгонгонун, чыныгы жаштар биригип туруп, элибиздин жүгүн көтөргөнүн эч качан унутулбаш керек. Мекеним Кыргызстан партиясы эл менен жолугушууларын Жалал-Абад шаарында улантты. Аймактарды түрө кыдырып жүргөн партия мүчөлөрүн эл күтүп калганбы жылуу маанайда тосуп алышты. Соңунда Жалал-Абад эли партияга ак батасын берип узатты. Колдоого татыган жолугушуу тууралуу кененирээк кийинки материалда. Биз арзуваган эмгек акы берип мугалимдерге, алардан кайдагы балдарыбыздын билимин талап кылабыз. Дарыгерлерге арзуваган эмгек акы берип, алардан кандай кылып калкыбыздын ден соолугун кароону талап кылабыз. Элден мурун ошолорго шарт түзөлү. Элден мурун ошолорго баарыбызды экономиканы көтөрөлү. Партиянын төрагасы катары мына ушул турган командабыз менен толугу менен Ибрагим Кожоназаров айткандай жоопкерчиликти алууга даярбыз. Азыркы түзүлгөн системада бир гана жол бар. Ал парламентке салмактуу мандат менен барып, толук жоопкерчиликти мойнуна алуу. Мекеним Кыргызстан партиясынын өкүлдөрүн Жалал-Абад шаары жылуу кабыл алды. Партиянын негизги максаты өнүккөн рынок экономикасы менен социалдык багыттагы мамлекет куруу, ар бир жарандын жашоо шартын жакшыртуу. Андыктан жолугушууга келген мүчөлөр программасы, алдыдагы иш пландары тууралуу кенен тааныштырышты. Биз Мекеним Кыргызстан партиясынан мына ушул чөлкөндөн жаш балдар аттанып чыктык. Биздин сүрөттөрдү көрүп турасыздар. Биз таза колубуз менен жогорку ыйманыбызга ишенип баратабыз. Силердин доошуңарга ишенип баратабыз. Силердин доошуңуздар Кудайдан берген аманат. Бир гүлдүн гүлдөп чыгышы менен жаз келип калбайт. Бирок жаздын келиши бир гүлдөн башталат. Биз реформаны бүгүн жасап жибербейбиз. Биз реформаларды башталышы болуп беребиз. Мамлекеттик башкаруудагы бирин-бири кайталаган министрликтерди жана ведомстволорду жоюу, депутаттардын санын 2 эсе кыскартуу, салыктын түрлөрүн жоюп, ишкердик жүгүртүүгө салыктын бир гана түрүн калтыруу. Мекеним Кыргызстан партиясынын бул багыттагы программалары айтылганда көпчүлүктүн колдоосуна татыды. Ушулар баргандан кийин алга жылат деген ишеним көп. Ишенем да ушулардан. Ушул жылабыз деген алга. Элибизге, бала чакабызга, келечекте жакшы жардам бере турганды билип келип отурабыз. Мекеним Кыргызстан партиясынын жолугушуусу болуу орнугуп, атайын айыл жергесинен келгендер да болду. Андан сырткары партиядагы чыгаан эл уулдарынын колунан жакшылык көрүп,
кайрымдуулук иштерине себепчи болгон адамдар ыраазычылыгын билдирип кетишти. Жолугушуу аксакалдардын ак батасы менен жыйынтыкталды. Алла колдосун балдарым. Кызылчыл болосун. Билет кылып, Кудай өзү ак жол ачсын деп силерге бата беребиз. Силердин ак жол ачылсын. Кудай колдосун. Омин. Айжамал Олжобай кызы, Роза Акматжан кызы, Шерзат Эгенбердиев, Жалал Абад шаары. Алдыга жол программасы менен таанышкан Жалал Абад облусунун тургундары Республика партиясын колдой тургандыктарын билдиришти. Себеби партиянын программасында саясий, социалдык жана экономикалык реформалар өлкөгө олуттуу өзгөртүүлөрдү алып келип, ар бир жарандын жашоо деңгээлин жогорулатат. Эл шайлоо бюллетенинде 14-чү номер менен бараткан Республика партиясына үмүт артып жатышканын билдиришти. Административдик территориалдык реформаны өткөрүп жатабыз. Биз райондорду чоңойтуп, райондук акимдерге ыйгарылган укуктарын кеңейтип, жергиликтүү социалдык маселелерди чечүүдө укуктарын алат, жоопкерчиликти да алат. Кыргызстанда 7 губернатор, ошол областтык ар кандай өкүлчүлүктөр бар. Бул старт комитет, салык инспекция жана башка органдардын. Алар бүгүн райондон кагазды республика жөнөлө ташып жүрөт. Биз ал структураны жоюп, ал структураларды миллиарддан ашык каражатты үнөмдөп бюджетке жөнөтөбүз. Ал пенсияларга, жөнөк пулдарга жөнөтүлүп, алардын өлчөмү көбөйөт. Андан кийинки чоң олуттуу реформалардын бири улуттук коопсуздук комитетин жоёбуз. Чалгындоо маселесин караган, террористтерге каршы күрөшкөн кызмат болот. Активист жарандар, врачтар сүйлөп койсо барып кечирим сураткан ГКМ'нын кереги жок бүгүнкү күндө бизге. Эгер ошончолук кыйын болуп оперативно иштесе, кечээки партиянын лидерлери башка мамлекетке кошулабыз деп аткандарга чара көрүш керек болчу андай ГКМ'ба. Кээ бир партиялар айылдарга барып газон куруп беребиз деп атат. Өзүңөр ойлоп көргүлө. Ошону менен биздин айылдагы турмуш оңолуп кетеби? Же биздин медиктерибиздин, мугалимдерибиздин айлыктары, зарплаталары көтөрүлөбү? Көтөрүлбөйт муну менен. Газонду куруп берет, 5 жылдан кийин ошол партия дагы келет шегерде шайласаңар. Мени шайлап бергиле. 5 жылдан кийин эмне дейсиңер? Газоныбыз эскирип калды, кайра ремонт кылып бер дейбизби? Эл менен соодалашкан талапкер эртең мамлекеттин келечеги менен соодалашат. Бизге эмне керек? Утурумдук бир маселенин чечилиши керекпи же мамлекеттин тагдыры, жалпы бир системанын өзгөргөнү керекпи? Республика партиясы келечекти курууда бекем бир мыкты бир системаны түзүүгө бел байлайт. 4 октябрь күндү биз кайра артка кайтара албайбыз. Туура тандооңузду кылып бериңиздер. Алдыга жолду тандап бериңиздер. Республика партиясын тандап бериңиздер. Жогору жактын айтканын жасай берген, аткара берген депутаттардын кереги жок. Мамлекетибиз алдыга жылыш керек. Ошон үчүн Республика партиясы ошол ийгиликтерге жетет деп ойлойм. Булардын программасы жөнөкөй, элге жакын, түшүнүктүү. Республиканы колдойбуз. Мен алдыга жолду тандайм. Мен келечекти тандайм. Республика убадасына турган партия алдыга жолду тандайм. Камчыбек Ташиев Сузак районунун эли менен жолугушууларын багыш аймагынан баштады. Аймактагы жашоочулар Мекенчил партиясынын лидерин жана талапкерлерин өзгөчө жылуу маанайда тосуп алды. Партиянын багыттары, максаттары тууралуу маалымат берилип, жергиликтүүлөрдүн суроо талаптарына жооп узатылды. Жергиликтүү эл бир добуштан Мекенчил партиясын колдошорун билдиришти. Кыргызстан деп төгөлүн анда терди, кызмат кылгын жөн жүрбө. Жерди жанар толой тең атылып күкүрөктөр жалпы журтун бирге буюп акыл кенчи мана суккан жүрөктөр бирге согуп Мекенчил эл болууга мезгил келди. Камчыбек Ташиев Көк Арт эли менен жолугушуу өткөрдү. Таранбазар аймагындагы жашоочулар Мекенчилдердин лидерине бир топ суроо талаптары менен кайрылды. Аймакта добуш сатып алууга аракет кылып жаткан партиялардын өкүлдөрү тууралуу сөз болду. Камчыбек Кыдыршаевич арам акчага алданбоого, таза инсандарды парламентке алып келүүгө чакырды. Мекенчилдер аттандылар мекендештер тагдырына,
таптандылар экендеште тандырылар Сатып алып доошуларда 2000 3000 5000 сатып алып барган адам силерге кызмат кылат деп ойлоп атасыңарбы? Андай болбойт. Мамлекетке мекенчилер гана кызмат кылат Куда кааласа. Урматтуу тургандар, урматтуу эл жүрт. Биздин мекенчил партиясы эч кандай доош сатып албайт. Biz sizlerin doğuşlarda, sizlerin tonunlar menin, cüreğunlar menin, akılınlar menin, özünler işlenip bergen doğuştuğun alışımız gerek. Uşunduktan, ben sizlerin aldığınızda kendim oturan tokanlarım. Elim düşünüp, elim bilip, akıldu, estü, bilindü. Korunman cergine, her kimge satılıp gitmeyin, benim elim. Bunlar gücülmen, mekençil adamlar da sizlerin işlenip kendim oturan tokanlarım. Mekençiller atlandılar, ekendeşte kandırılar ey! Tanti boşver el satı olan degen akmaktın 3000 sonundan korku kulağı ustuğunda. Bunlardı biz betine içiyoruz gerek. Buna minalardın betine itamın. Ey elimde satı olan degen, cürtümde kalkımda satı olan degen, karıpsenir, sen akmaksın. Sen elimizin cürtümüzün keleçekine balta çalıp atasın. Biz seni çek kulağınızda açıyoruz gerek tuğundarımız. Hurmatlı elim, hurmatlı jurtum. Emi men bu meseleni düşündürüp aytkan hareket kıldım. Özünüzde akılınızlar var, düşünüyorsunuzdur. Birbirinizle jetkizesizler. Birbirinizle akıldaşasızlar. Kuda kalasa, men oyloyumun elimiz hiç kaçan satılmay. Bu eldi satıp alış üçün, bu eldin başına kılıçtı takap, Almustak'tan beri Kırgız'ın başına kılıçtı takap durganda dağın, Kırgız Kul bolgon emes tuğandarım. Kırjondordan öçmesin kırgız izi, Kayratındı kurçuttan kılıç mizi, Tabılandar ölkösü Kırgızstan dep, Kelecektin seni menin bolsun işi. Mekençil sezim gana çurttu saktay, Ansız satır maydalana komici. Buna tizmeni satıp algan kandidatlar, Siz beni satıp alıp, men aldı damın, men erten deputat bolan bari bir, bolsa da bolan, bolmasa da bolmayın dep, çöntöğünü aşağı torturup alıp, gelip tizmeni de satıp aldım. Yani seni de satıp alan dep cürgün adamlar. Hiç kaçan elin altına çıkalım ben. Hiç kaçan elimiz başka harip et almayıp tuğandar. Alar macru, korkok, karipsenirler. Karipsenir degen, bandit degen, elden korkup da şaşkırık. Karipsenir degen, bücürüp, akçalarını bekitip, Buna bir uyga kirip alıp, 4-5 adam çıkırıp alıp, ema kişide doğuş satı berçi, dep bücüreş gerek al, bücüreş gerek. Abi bir gün bazen karım seninler cürat, sumkasın akçasında oturup alıp, kana kim doğuş satat, kim doğuş satattı. Kovamdı buzu bütüştü bula. Oşanda karım senerlerdi, yeldi korkutkan banditlerdi, canın suruş gerek doğandarım, canın suruş gerek. Oşanda ana hakmat yaşay, mamleket yaşay. Oşanda ana cönekoy adamların Turmuş özgürüp, bizge en başkası bardığını turmuş özgürsün. Karpça derdinde turmuş özgürsün. Caman cakka. Bandit kaçıp, toğada kaçıp bozup cürsün. Ce türmede otursun tuğandar. Bandit. Çoğulgan Kalınjurt, Mekençil Partiyası menen birge ekenin, bir doğuştan koldop, parlamentke en köp mandat menen jeñişke jetip kelerine işenişet. Partiya liderine ak batasın bergen jurtçuluk, bir gana Mekençil Partiyası ölkönü tuğra bağıtka salıp ketet dep esepteşet. Suru, urmat tuğandar, müddet sadır sizler ötüp kalsanar dep, sadırga des oluna ziyan keltirip kısın kılışbay bu dep. Korkunuç bar, açıgın aytayın. Bugünkü gün geçeyim, Sadır'da korkunç var. Sebebi Sadır, Tordun'un arağında, bunların kolunda turat muantip. Mıkçık parmak duruşat. Oşa kol doğrun, sındırıp durup biz alıp çıkışımız gerek durganlar. Sındırıp durup alıp çıkışımız gerek. Allah da Allah koldasın birinci, ikinci özümüz kolduk, üçüncü gitlerdi, Cevorku derecede jetkirişke, bağırıyoruz Allah da Allah. Salını var mekençil, kazık kılar, karusu var mekençil.
Мекенчил партиясына доуш бер. Мекенчил бол. Мекеним Кыргызстан партиясынын Үгүт Кербени Ош облусунун Нокат районуна жетти. Партиянын Ибрагим Жунусов, Искендер Матраимов, Алишер Козиев баштаган талапкерлеринин тобу Нокаттык шайлоочулар менен жолугушту. Өлкөнүн башка көпчүлүк аймактары сыяктуу эле Нокат районунда да чечилбеген социалдык маселелер арбын. Аймакта тышкы миграцияга байланышкан маселе да курч. Иш жоктугунан элдин көбү жакынкы чет өлкөлөргө иш издеп кеткен. Мекеним Кыргызстандын тизмеси менен Жогорку Кеңештин депутаттыгы үчүн атсалышып жаткан ишкер Акжол Жомарт уулу жергиликтүү тургундарды жумуш менен камсыздоо үчүн бир нече ири жана чакан тигүү цехтерин ачууну сунуш кылды. Анын айтымында мындай кадам сыртка агылып жаткан жумушчу күчтүн санын азайтууга өбөлгө болот. Кыргызстандын өнүгүүсүнө биз сөзсүз өндүрүш курушубуз керек. Азыркы суроодагы ушул кыргыз мамлекетинин өнүктүрүү үчүн бир цех курайын деп атат. Биз качан өндүрүштү көбөйткөн болсок, кыргыз мамлекети сөзсүз өнүгөт. Сиздер үчүн кызмат кылабыз деп баратабыз. Алла бизге келечекте жакшы иштерди жасаганга бизди насип кылсын, жакшы иштерди кылалы биз. Дагы бир талапкер Искендер Матраимов Нокаттыктарды партиянын алдыга койгон максаттары менен тааныштырды. Саясий биримдиктин программасы өлкө ичиндеги бардык маселелерди камтып, аларды чечүү жолдору да каралган. Мисалы, Жогорку Кеңеш депутаттарынын санын 2 эсеге кыскартып, мамлекеттик органдардагы бири-бирин кайталаган функцияларды жоюу зарыл. 120 депутат керекпи, керек эмеспи деген менде да коюп болдуруп, бирок мен ушул элдерге кошулуп, биздин партия эртең Уда халасы жеңишке жетип барсак 120 депутаттын жарымы кыскартабыз деп биз силерге убада беребиз. Себеби бизге 60 депутат жетет экен. 60 депутат менен ушу кыргыз элине колунан келген жардамын Кыргыз мамлекети үчүн жардамын ошо 60 депутат бере берсин. Мамлекеттин өнүгүүсүндө түрткү боло турган тармактардын сап башында айыл чарба тармагы турат. Мекеним Кыргызстан саясий партиясы агрардык секторду өнүктүрүү сунуштарында эл алдына алып чыкты. Саясатчылар дыйкандарга өрөн себи учурунан тарта аны жыйнап сатууга чейин мамлекет колдоо көрсөтүп туруш керектигин белгилешти. Мекеним Кыргызстан партиясынын командасында Бүт бардык жакшы билимдүү, илимдүү, тажрыйбалуу жаштар чогулган. Команда энергиясы толуп турган бардык жок дегенде мамлекеттик кызматта 10 жыл, 15 жыл, 20 жыл, 40 жыл иштеген адистер менен топтолгонбуз командабыз. Нокат районунун көпчүлүк тургундары алдыдагы шайлоодо кайсы партияга добуш берерин жашырышкан жок. Алар Мекеним Кыргызстан партиясында буга чейин эл үчүн ак кызматын өтөп келе жаткан талапкерлер чогулгандыгын белгилеп, шайлоодо дал ушул саясий биримдикти колдоорун билдиришти. Мекеним Кыргызстан. Мекеним Кыргызстан. Мекеним Кыргызстан. Мекеним Кыргызстан ар бир кыргызстандыктын партиясы. 4 октябрда 4 номерди тандаңыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, учурда жүрүп жаткан үгүт иштеринин алкагында сиз кандайдыр бир мыйзам бузууларга жана добуш сатып алуу аракеттерине күбө болсоңуз, тасмага тартып 7-нчи каналдын элдик репортер рубрикасына 0999-99-33-02 номери аркылуу жөнөтүңүздөр. Келечегибизди аныктоочу бул шайлоо өнөктүгүнө кайдыгер карабай, мыйзам бузууларды коомчулукка ачык жарыялап, татыктууларды тандап алалы. Алдыда аба ырайы күтөт, түз эфирде Нурдөөлөт Таштанбек уулу болдум. Саламатта калыңыздар.